Урматтуу достор, баарыңыздарга Жалал Абад мал базарынан ысык салам деп, бүгүн сиздерге 12ге 10 мүнөт калгандагы алынган, сатылган жана сатыла турган бааларды, туугандар, колдон келишинче билип берели. Эгер сиздерге ушул видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө түбүндө турган классты басканды унутпаңыздар. Себеби сиздердин классты басканыңыздар ушул чабан аккаунтунун өнүгүп өрчүшүнө сөзсүз түрдө салым кошот, туугандар. Биринчи эле ушул койлор тарапка сапар ала берейин. Койлор бул жакта, бул жерде мал, а нарагында аттар бар. Козуларды алдыңызбы, ака? Канчадан болду? 15тен болду. 15тен. Эркек ургач экен козулар, ака. Билбейм, карабадым. Жаштарычы, жаштар, ака? 6-8. 6-8, жакшы, 15 миңден дейт. Жакшы, ака, кудайга шүгүр. Энчигеби, ака? А, жакшы, мына 15 миңден дейт. Кочкор канча болду, ака? 23. 53? 23. А, 23. Канча экен, ака? Эки тиш, 23 миң дейт. Бияктан деле чыгып атат, бияктан деле келип атат го. Козулар канча болду, ака? 8 миң. Эки ургачы козулар? Ургачылар 8 миңден. Эркекти айтып коеюнчу, канча болду? 18 300 oldu. 18 300 дейт. Эркек. Көрүнүшүнө караганда эки тиштей го. Козу, козу. А, козубу? Кудай кааласа, бир 3-4 айдан кийин эки тиш болуп калат да. Кудай кааласа. Эже, козуларды канчадан алдыңыз, айтып коеюнчу? Козуларды канчадан алдыңыз? Э? Балаңыз, а, болду, болду. Эчкини билбейсиз, баасын канча алган? Э, баасын. Эчкини 8800. А, 8800ге эчки. А, жакшы. Козуларды билбейсиз, э? Мунуку бийни экөөнүгө 9 миллион. А, эки 19 миң. Ургач козуларбы? Ургач козулар. А, 19 миңге. Эки. Энчиге окшойт? Энчик, а, жакшы, а, насип кылсын. Насип кылсын, чопон. Я, ифтарлыкка, а, жакшы. Насип кылсын. Эки чоң козусу бар экен, да? Козулары жакшы экен. 26 миңден дейт, эне балдар. Жаштар кандай экен, билбейсизби? 8-6. А, 8-6 дейт. Аралаш экен бул дагы. Бирок козулары жакшы бар экен, чоң кичинеси. Козулар канчадан болду, ака, айтып коюңузчу? 13, 13, 13төн. Эркек ургачыбы? Эркек, жалаң эркек. Эркектер. 13 миңден дейт. 3-4 айдан эки тиш болот, да, кудай кааласа. Ооба. А, жакшы. 12нин үстү болуп турдан да? Ушундай. 12нин үстү. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркектер 12нин үстү. Козулар дагы бир 3-4, бир 4 айдан, 5 айдан уже эки тиш болот. Козу канча болду, айтып коеюнчу? Жок, кой, солук, солук. 18би? 18 болуп тур. Солук. Солук 18 миң дейт. Эне канча болду, ака, айтып коеюнчу акчасын? 15 миң алып тур. Жашы кандай экен, ака, билбедиңизби? 6 дейт. 15 миң. Козулар алынды же сатылабы? Канчадан болду? 12 600дөн болду. 12 600дөн? 12 600дөн козулар. Кудай кааласа, 5-6 айдан билесиздер, эки тиш болот. Насип кылсын, а? Ака, эне бала канча, аякчасын айтып коеюнчу эне баланын. Эне olan 23 деп атам. 23. Кой канча тиш? Ой. 6. 6 тиш. Козу эркек ургачыбы? Ургач. Ургачы дейт. 12 чамалап келгенине байланыштуу биякта көрүп атасыздар. Базар движение өтө катуу болуп атат мыяктачы. Алган алып атат, ал чыгып кетип аткан ал чыгып кетип атат. Азыр оң келгенин баасын азыр тартып берейин. Эне бала алдыңызбы? Алдыңызбы? Канча болду? 21. 20. Эркек ургачы экен баласы? Эркек 21 миң дейт. Койдун көрүнүшүнөн бир 4 тиштей го. Мына козулар канчадан экен, ала? Акчасын айтып коеюн. 13. 14 13, э? Эркек ургачы? Мына эркек, мына ургач. Наркы ургачы. Алдыңызбы муну? Канча болду? 13 дейт. Ургач экен. 13 миң алып тур. 13 алып тур, 13. 13, ха. Кандайсыз? Ха, жакшы көрсөңүзбү? Эне балан айтып коеюнчу. 23кө алдым. 23 алдыңызбы? Эркек ургач экен козулар. Бир эркек, бир ургач. Бир эки ургач, эгиз козу экен. Дит канча деп атасыз? 26. 26, ай, жакшы. Нысап экенсиз го, тага? Нысап экенсиз. Ай, жакшы, сатып алыңыз. Ака, эне балдарды айтып коеюнчу акчасын. 22ден. 22ден? Кандай, жакшысызбы? Тегиз эле 22ден, а, чоң кичине аралаш, а? Мына козучу, мына козу энеси. Ушул. Мынау. Жакшы, 22 миңден эне алар аралаш. Эми тегереп сурайын десем, ичинде чоң кенеси бар экен, туугандар, тегиз эле баасын айтып койдум. Бааларын айтып коеюнчу, кочкорлордун. 25. 25тен канча тишеге? Козу му? А, козулар 25тен де жакшы экен. 25 миңден. Таканы айтып коеюнчу акчасын. Канча тишеге? 20 дейт. Эки тиш. Эки тиш дейт. Мына өтө зор улактар экен, канча экен акчасы? Неменики? Сатылды да. Сатылдыбы? Канчадан кетти? 12. 12 миңденби? 24 миң а экөө. Өтө сонун экен. Порода? Итал менен мугин аралаш. Экөө аралаш, ошо да кулактары чоң, жүнү дагы жок, өтө сонун экен. 24 миң экөө кетиптир, 12 миңден. Мына эне бала канча экен? Мына айтып коеюнчу акчасын. Эне бала 12. 12 эркек урачы баласы? Эркек. Баласы эркек экен. Эчки канча тиш? Токтолуп коюнуп 12 миң дейт эне бала. Баласын жакшы карайт экен. Көрсөңүздөр болот да. Порода. Эт бар экен. Эне балдар канчадан экен, айтып койчу. Булар өзү 13. 13 а мына? Мыночу? Бул деле 13. Экөө тең 13. Мына эгиз балдары. Мунуку эгиз, мунуку. Эгиз. Эркек урачы балдары. Мынаркы мындан эгизи экөө тең эркек. Экөө тең эркек, муну курбач экен да. 13 миңден дейт эчкилер издеп аткан. Жашы кандай болуп калат экен? Эчкилер. Мунуку төрт тиш, мунуку 4 алты тиш, 4 тиш, 6 тиш дейт эчки мына. Жаз келет, алып кое бересиздер. Буларды мынтип кайтарбайсыздар да. Өтө сонун. Чебиштердин баларын айтып коеюнчу ака, эчкилерин. Болса 12 миң, булар 10 миң. 10 миңденби? Берки 12, олар 10 миңден дейт. Эне баланы айтыңчы. Силердики эмеспи? Новаттарда жалылган кочкорлор бир тарапта. 15 500 сом. Акчасын айтып болочу. 30 канча тиш? 2. 2 тишпи? 2 тиш 30. Ак туяк экен. 30 миң. 23төн берип койдуңузбу? Канча тиш экен? Жок, тиштер. Козуларбы? Жакшы экен. Мүчөлөрү жакшы экен. 23 миңден уже берди, бирок бербей атат. Кайсы канал? Чабан деген экен. Кандай? Чабан деген. Ооба, Кулак кааласа. Уруксат сураңыз, уруксат сураңыз. Шериктериңизге мен сөгүп жүрбөсүн. Кыйла суулду, сууп кетиптир мынаяктарычы. Ака, мына кызылдын баасын айтыңчы. Сатылды. Канча кетти, ака? Канча? Экөө 41 болду. Экөө 41 миң болуптур, экөө. Сатылды дейт. Болду, ака, тартайынчы, ака, мына. Канча тиш, ака, булар? Бар экөө тең төрт тиш. Экөө тең төрт тиш. Акчаларычы, ака? 100 миңден. 100 миңден 200 миңби? Ооба. Бир жакшылап көргөзүп коеюнчу, мына эмнеге суу куят экенсиздер, короче, агып кете берет экен да. Өтө жакшы экен куйруктары да мына. Канча сурады, ака? Ар ким ар кандай эми, а? Чейин ар кандай. Ар кандай. Негизи базар ошондой эми. Бул арашан, бул гисары. Мына арашамды кисарбы? А, жакшы. Туяктар ак. Бою канча чыйык болот? Метрге барып калат. Канча? Метрге барып калат. Метрге барып калат экөө, э? А, жакшы, 100 миңден. Акчасын уктуңуздар, туугандар. Жакшы экен. Эң эле, ооба, эң эле алдыңкылар экен, бирок мына жерде кочкорлор мына наркыларга, ооба, салыштырмалуу. Жакшы, жакшы, өзүңүз бир баасын айтып коюңчу эми. Баасы 60. 60пы? Жашычы? Жашы. Жашы 3 жылдык, алты тиш. Жашы 3 жылдык, алты тиш дейт. Арашан дейт. От канча, 30 канча дедиңиз? Канча дедиңиз акчасын? 60, 60. А, 60, 60. 60. Мына жакшы мына. Кимге арзаныраак, жөнүрөөк кочкор керек болсо, Жалал Абад мал базарына келе бересиздер. Ками бар дейт мына, сөзсүз. Бааларын айтып коюңуз, ака. 22ден болду. 22ден канча тиш, ака? Эки тиш. Эки тиштер 22 миңден. Бүгүн базар таштабы тууганым. Таштадыбы? Таштабы го. 3000, 4000ден таштады. Бүгүн ташта дейт, ордуна ташта дейт. Базар туруп калды, карачы мына. Уже 12 келгенде уже таркап кетиш керек эле эле, кыйла бирок бошоп кетиш керек эле. Азыр адам көп тоже. Кызылды алдыңызбы, ака? Алдыңызбы ону? Канчада атасыз? 30. Канча тиш? Козу. А, козубу? 30 дедиңиз, а? Козу экен. 30 миң дейт. Козу дейт. Тизип коюпсуз, ака, сиз тартпаң, кыжаатпаң. Мындай баланы айтып коюң эми мына. Мына дәдилдерин, дәдилдер. Канча тиш? Козу тишерлик. Тишерлик, ака, козулар, а? Акчасы? 25тен. 25 миңден. Жакшы экен, ака. Куйруктарын көрүп атасыздар. Өтө зор. Акчасын уктуңуздар, туугандар. Ай, базарыңыздар, ака. Ака. Болду, ака, рахмат. Кочкорду айтыңчы, ака, акчасын. Кочкорбу? Э, Кочкор 26 миң сом. 26 миң. Жашычы? Жашы эки тиш. Жашы эки тиш, 26 миң дейт мына. Жакшы экен. Кайсыны? Акамды өзү тартайын, тартпайм дейт экен. Баасын айтыңчы, ака. 20данбы? Канча тиш, ака? 26дан. А, 26дан канча тиш, ака? Козу тиш. Козу тиш. 26дан. Эки тиш болот экен да, кудай кааласа, ака. А, жакшы экен. Жакшы, базарыңыздар берсин, ака. Жалаң эркектер турабыз, нар жагы менен барып туруп азыр. Козулар жака, анан жетим козулар жака көздөп. Ошол жакты кыскача тартып берем. Козулардын бааларын айтып коюңузчу, жетим козулар. Козулар сатылбайт, алынды она. А, алындыбы? Канчадан алдыңыз ушуларды? 5000, 6000. 5000, 6000ден, а, жакшы. 5000, 6000ден мына кичинекей козулар алыныптыр. Эчки алындыбы, эчки дагы? Эчкини канчага алдың, балбан? 14,5га дейт. Ооба. Ооба. Сизде козулар чыгат, ооба. Козулар эле чыгат да. Козулардын бааларын айтып коюңузчу. Козуларын айт. 13 деп атам. Экөө 13пү? Эркек ургачыбы? Бир эркек, бир ургач. Бир эркек, бир ургач, э? А, жакшы, экөө 13. Жакалап келгенде кандай, ака, жептиңиз? Жакалап муну 7ге бербедим. Муну 7ге бербедиңиз, акы? Муну экөөнү бир сурады 10,5га. Экөөнү бир турат, э? А, жакшы. Жакшы сатып алың, ака. Тынчсыңбы? Тынч, тынч, ака, кудайга шүгүр. Жакшы, ака, кудайга шүгүр. Эне алабы, ака? Эне ак. А, ак. Канча экөө ак менен? 25. Канча? 25. 25 миң, а? Жетимчи? Жетим эмес, азыр кетти, сатып. Сатып бердиңизби? Өзүң канча коюп атасың эми? Өзүм 5,5, эркек. Эркек 5,5, а? 5000 дейт эркек. Бияк жалаң ушу чек арагында козулар. Экөө канча? Алма. Канча? Канча калдыңар, көр? Канча калдыңар? Мына жетим жеттиңизби? Мыночу? 5,5. 5500 болуптур. Козулар канчадан, о? Басын айтып коюңузчу. 11,5. Эркек ургачыбы? Эркектер үчөө тең 11 500төн дейт. Кайсы канал, укам? Чабан деген экен. Жакшыбы, тынчпы? Канчада атасыз? 6дан 5,5га берем. 5,5га бересиз. Эркек ургачыбы? Ургач. Ургач экен, 5,5. Энчиге болот да ушулар. Өтө сонун болот. Таза алып кое берсеңиздер, күзгө чейин уже нормально жетип калат. Көк чыкты уже. Аке, кете берет, аке. Кел алганыңда дәңге агын. Жок, муну алдыңызбы? Ака, Ошо болсо 8ге алдым. 8ге алдыбы? 8ге алынып тур, ургачы козу экен. Так, мунун ээлери жок экен. 13 200. Канча бердиң? Ко? 13 200. 13 200 бердиңби? Канча жаш экен, жаш? Орто жаш кой. Орто жашта 13 200 берди. Бербей атабы? Дит канча дит? 14. 500 ойноп атыптыр араңар да. А, молодец. Бүтөйүн деп калыптыр, бүтүрүп ала, базарыңар дерсин. Муну алдыңызбы, ака? Канча болду? 10,5 дейт, 10 500. Козу. 10 500 дейт. Муну силер алдыңарбы, ака? Канчадан болду? Кочкорлорбу? Кочкорлор басын айт. 16. 16дан канча тиш? Козулар дейт. Козулар 16дан.